Саламатсыздарбы, кутмандуу кыргыз элим. Бүгүнкү кызматка келген маселени бир сыйра силер менен талкуулап кетким келип атат. Кандайча болуп калды, эмне болду деп ар кандай ой пикирлер жаралып атат. Ошон үчүн кичине түшүндүрмө берип коеюн дедим. Ушул кесиптик билим берүү тармагына бийлик чакырганы бул 3-чү сунуш болду. Экинчи сунушту четке каккам, анткени ал сунушталган тармактарда менин тажрыйбам да жок болчу, анан реформа кыла тургандар кандай бир ойлорум жок болчу. 3-чү жолу сунуш бергенде ошол тармакта иштеп жүргөн жакшы демилгелүү балдар менен сүйлөшсөм, бул абдан маанилүү тармак эже, жасай турган иштер көп. Кыргызстандын келечегине, жаштарына, экономикасына, региондорду өнүктүрүүгө салым кошо турган тармактын бири деп түшүндүргөндөн кийин, эмнеге болбойт экен? Биз жасабасак реформаны ким жасайт? Азыр жасабасак качан жасайбыз деген ой болуп, бийликтин сунушун кабыл алдым. Бул кабыл алуу мага оорураак болду, анткени себеби ар бир адам ойлонот экен, балким баягы мага мүмкүнчүлүк бербей коебу, балким жөн эле баягы оозду бекитип жаап коюу үчүн болуп атабы деп. Бирок бийлик тараптан реформа кыл, баары ачык болот, ошол жердеги алгылыктуу кадамдарды жаса деген сөзүнүн убадасын алгандан кийин макул болдум дагы. Бүгүнкү күндөн баштап ошол тармакка ишке кирдим. Эгер силерде кандай бир сунуштарыңар болсо, келгиле, эшик ачык. Эң негизги өзүмдүн платформам бул мамлекетте деле, мындай жеке мекемелерде деле, мамлекеттик мекемелерде деле бул борбордон ажыратуу реформасы маанилүү. Эгер мекеме болобу, жергиликтүү бийлик болобу, анда бир кандай бир полномочиялары болуп, өзүнүн финансысы болуп, өскөнгө мүмкүнчүлүгү болсо, ошондой мекемелер алдыга карай өсөт да. Ошон үчүн ушул профтехлицейлердин негизинде ушундай каражат жагынан дагы өзүлөрү мындай кесипти тандап, стандарттарын коюп, бизнес менен иштешип кеткенге мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип, лицейлердин ортосунда ушу мыкты адистерди чыгаруу боюнча кандай бир аттандашууну түзүп туруп, эгер алдыга сапар ала турган болсок, анда Кыргызстандын башка реформаларын деле ушул ыкма менен жөнгө салганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошон үчүн бул реформа мен үчүн мындай чоң сыноо. Өзүм үчүн дагы ушул тармакта реформаны алдыга жылдыра турган болсок, анда Кыргызстанда башка тармактарда деле реформа алдыга жылат деген тыянак чыгарабыз. Ошон үчүн күчүм барынча, мындай өзүм энергиям жеткенче бул тармакты оңдогонго аракеттенем. Сиздерге ушундай ишенич мага көрсөтүп куттуктап атканыңарга чоң рахмат билдирем. Кандай бир демилгеңер бар болсо, бөлүшүп коюңуздар, биргелешип алдыга кадамдарды таштайлы. Чоң рахмат.